Туугандар, караңыздар, ушундай коргону сонун дизайнда жасалган жерде жашагыңыздар келеби? Турецкий стилде салыныптыр бул үй. Мына, Бизнес Хаус курулуш компаниясынын Бульвар Стамбул турак жайы. Ушунун эле биринчи подъездден киргенде 10-кабатынан эки бөлмөлүү батир сатылат экен. Жалпы аянты 58 метр квадрат, баасы болсо 56 000 доллар, бир аз кеми бар. Астында коюлган номерлерге чалыңыздар, туугандар. Эми бул фасаддык вид өзүнчө эле бир тема. Балдар ойноо аянтчасын караңыздар, эс алуу жайлары, жашыл зонасы, кыскасы, ландшафттык дизайн өтө сонун, кооз экен. Бул жагында жерине брусчаткалар басылган. Эки тараптан кирсеңиздер болот, бул жагынан, бул жагынан деле кирсеңиздер болот экен да. Бул Оштогу жанагы Курманжан, түндүк, Оштун түндүк тарабындагы Курманжан Даткай 586 Б дарегинде жайгашкан ушул 15 кабаттан турган үй. Эми локациясы, мисалы, Ош Ситинин 70 гектар аянтында жайгашкан курулушуна жана жан кошунасыздар, кудай буюрса, ошонун жанында болосуздар. Анын ары жагында мегаполис, бери жагында автовокзал, автобекет, айлампа, ГорГАИ. Андан ары чыгыш тарапка кетсеңиздер, ХБК, аэропорт тараптарга кетесиздер. Туугандар, чамдаңыздар, азыр 50-60% эл бул жерге кирип жашап баштаптыр. Баардык суу, газ, свет, жарыгы, канализациясы борбордук коммуникацияга туташтырылган. Локациясын түшүнүңүздөр, сонун жерде, жанагы Курманжан Датка бир тараптуу жолундагы 586 Б дарегинде жайгашкан ушул үй. Туугандар, чалыңыздар астында көрүлгөн номерге.